8 жылдан бери Юн Коголаңда каза болгондорго арналып Куран окулуп, окуядан сабак алуу керектиги айтылат. Жыл сайын Капсалаңда жакындарын жоготкондор, калабага күнөөлүүлөр жазаланбай, айыптуулар жоопко тартылбай жатканына нааразы болуп кала беришет. Эми ошондой болуп атат, биздин мүмкүнчүлүгүбүз жеткен жок. Өзүңөр билесиңер, 2 жолу депутаттык комиссия түзүлдү. Ал жерде баягы убактылуу өкмөттү дагы баягы шалакылык кайдыгерликке күнөөлөгөндөр болду. 400дөн ашык адамдын каны төгүлгөн Коголаңга байланыштуу 5000ге жакын кылмыш иши козголгон, бирок алардын жарымынын көбү токтоп турат. Арасында уурулукка байланыштуулары дагы көп. Эң башкысы бул окуяга түздөн түз тиешеси бар делинген Кадыржан Батыровдун бейнеси тууралуу айтылып эле жүрөт. Акаевдин бийлигинин тушунда байлык топтоп, Жалал Абадта базардан баштап тамеки пахта заводдорун ачып, финансылык империя түзгөн Батыров мындан 1 жыл мурун бир жалт эткени коомчулуктун кыжырдануусун жараткан. Тактап айтканда Варшавада 2 уюмдун жыйынында кыргыз бийликтерин айыптап сөз сүйлөгөн. Ал эми ошол Кадыржан Батыров боюнча ошол учурда Интерполго бергенбиз, андай мындай дешти да. Кадыржан Батыровдон тышкары дагы бир топ адамдар күнөөлөр качып кетишпедиби? Бирок ошолор боюнча чын эле азыр унутта калды. Баягы бизде эптеп ошол ситуациядан чыгып алсак, анан эмне болсо ошо болсун дегендей эле болуп атат да. Бирок акыры баягы чындык чыгыш керек. Кадыржан Батыровдун көп сөздөрү аны иликтөө үчүн Кадыржан Батыров кайрылып келиш керек. Тилекке каршы ал азыр качып жүрөт. Киши качкын болуп жүргөндө эч ким карай албайт, иш токтолуп калат. Бирок мөөнөт өтпөйт, бир жакшы жери. Качан болсо да кармалса, мөөнөт өтпөйт, бул иш тура берет. Саясатчылардын пикиринде буга окшогон кылмыштардын изин суутпай убагында ачуу керек болчу. Албетте алардын бетин ачуу оңой болбоду. Бирок качып кеткендердин кээ бирлери жарандык алып алса, айрымдары качкын макамын алууга да жетишкени өкүндүрөт дешет. Ал эми бер жактагылар баягы аткаруучулар бар. Кээ бирөө баягы ийине кирип кеткен суурдай болуп чыкпай калышты. Аларды дагы жоопко тарта турган адамдар бар да, ошо саясий аренада жүргөндөр бар. Ош окуясын иликтеген комиссиянын жетекчисинин орун басары мурдагы депутат Жылдызкан Жолдошова элдин жүрөгүнө так калтырган окуяны уюштурууга катышы бар адамдарды издеп таап жазалоо колдон келмек. Жөн гана бул чечкинсиздик жана кайдыгерлик экенин буга чейинки берген маалымат жыйындарынын биринде айтканы бар. Ошол видео отчетунда Коголаң дегенде болгон материалдар берилди. Эч ким жазаланбай калды. Мына ошол жазаланбай калганы баарыбызды өкүндүрүп атат да. Ошон үчүн мен бир гана нерсени айтам. Адам жазган мыйзам менен убактынча гана ошол маселени чечип турса болот, чечилбей калды деп. Бирок Кудайдын мыйзамы сөзсүз аягына чыгат, ким күнөөлүү болсо өз жазасын алат деп ишенем. Кезинде Текебаев соттук отурумга Жолдошованын өзүн келтирүү кыйын болуп жатканын айткан эле. Бирок Жылдыз айым 6 жылга созулган сотко кааласа келип, каалабаса келбей жүрүп, сот процессинин создугуп жатканына Текебаевдин өзүн айыптаган. Бул ирет Жолдошованын пикирин угуу мүмкүн болбоду. Ошол чоң топ барып туруп, Бакиевдин үйүнө талкалаганга киргенге акысы жок болчу. Алар караса болмок, эмелсе болмок, тактап турушса болмок дагы, анан ал жерге кире турган эмилчи укук коргоо органдары болчу да. Кандай болгон күндө да саясатчылар 2010 жылдагы Ош аймагындагы чыр-чатактар бийликтин алсыздыгынан келип чыкканын айтышат. Андыктан азыркы бийлик өкүлдөрү кээ бир окуяларга карата кыракы болбосо, саясий оюндардын артында карапайым эл жабыркап калбайт деп эч ким кепилдик бербейт. Айгерим Жаныкул, Жуманазар Абдрахман уулу, 7 канал, Бишкек.